учурда кырдаал оор болуп калууда бүгүн эртең менен саат алтыда башталган атышуу кечке чейин жүрүп азыр дагы улантылууда атышуу дагы чоң техникалар менен жана чоң калибрди орууаила менен атышуу болуп жатат бүгүн кечке чейин баткен обласынын бүт чек ара тилкелеринде айылдарда атышуулар болду саат он алтыда камчыбек кыдыршаевич ташиев баштаган делегация тажикстан мамлекетинин делега менен жолугушууга аракет кылып жолугуштук жолугушууда биринчи кезекте атышууну токтотуу жана бүт келген күч структураларды жана оор техникаларды артка кайтарышыбыз керек деген сүйлөшүүлөр болуп чечим кабыл алдык бирок бул чечим эч кандай натыйжа берген жок атышуу улантылып кетти азыркы учурда биргеликте штаб түзүлгөн биз азыр чек арада турабыз бирок Ә, буйруктарды берсек дагы көптөгөн жерлерде ә, атышуулар болгонуна байланыштуу атышуулар токтолбой жатат ә, лейлек району боюнча бүгүн элдерди эвакуациялап ә, ошол кооптуу ә, жерлерге алып чыктык ә, жаракат алган оорулуу адамдарды бишкекке тик учак менен жибере алдык баткен району боюнча бүгүн мен фергана губернатору менен сүйлөшүп ә, сох анклавы аркылуу ә, жеңилдетилген тартипте документтери жок болсо дагы өткөрүү боюнча сүйлөшүп көптөгөн элдерди биз сох аркылуу өткөрүп кадамжай ошко ары жибере алдык бул жерде бүт күч структуралардын жана мамлекеттик органдардын кызматкерлери бул багытта иштеп жатат азыркы учурда дагы атышуулар улантылууда аракет ә, жасап жатабыз бүт биргеликте туруп буйруктарды берип атууну токтотуу боюнча азыр биз чек ә, чек ә, арадабыз ә, азыр кеч кирди биз тарапта светтер өчүп светтер жок байланыш дагы оор болуп жатат бирок аскер кызматкерлеринин байланыштары менен командирлер менен биз байланышып жатабыз учурда кырдаал кыскача ушундай биз аягына чейин турабыз чек арада аскер кызматкерлери жер жерлерде кызматын өтөп Мекенді сактоого елді сактоого әрекеттерін жасап жатышат